Амансыздарбы, урматтуу Сузактык мекендештер, бүгүнкү салтанаттын кадырлуу катышуучулары. Бүгүн айтылуу көк ар төрөндө жайгашкан калкынын саны боюнча Карасуу районунан кийин турган Жалал Абад облусунун эң ири району Сузакта сиздер менен жүз көрүшү насиби буйурган экен. Жолугушуубуздун себеби ушу кең өрөөнгө аты уйкаш көк ар чакан кесинин ачылышы болуп турат. Аймактын өнүгүүсүн шарттоочу электр энергиясын өндүрө турган көк ар чакан кесинин ачылышы көп этностуу Сузак жергеси үчүн өтө маанилүү. Андыктан жалпы Сузак элин бүгүнкү жакшынакай саамалык менен чын дилимден куттуктай кетейин. Бул кестин бүтүшүнө кыска убакытта бүтүшүнө Өзбек Кыргыз өнүктүрүү фондунун салымы чоң болду. Өткөн жылдын август айында башталган кестин курулушу минтип мына 2 жыл толук айланбай соңуна чыгып отурат. Кылым карыткан кыргыз өзбек достугунун белгиси боло турган бул долбоорго тартылган жалпы инвестициялардын көлөмү 7,8 миллион акш долларын түзүп, анын жарымы өзбек кыргыз өнүктүрүү фондунун салымы, калган жарымы жеке инвестордун салымы болду. Гестин кубаттуулугу 6,8 мегаватты түзөт, жылына орто эсеп менен 25 миллион киловатт саат электр энергия иштеп чыгат. Өндүрүлгөн электр кубаты Сузак районунун 10,000 ашуун калкынын муктаждыгын канааттандырууга жетиштүү болот. Урматтуу мекендештер, бүгүн ачылышы болгон чакан кестер кес куруу боюнча иштерибиздин башталышы гана. Өзүңүздөр күбө болуп жаткандай, 4 жылга жакын убакыттын ичинде коррупцияга жана уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүп, бардыгын акырындап тартипке салып келе жатабыз. Мынакей сиздердин колдооңуздар менен жалпы аракеттерибиздин аркасында мамлекеттик башкаруу системасын калыбына келтирдик. Мамлекетибиздин кирешелерин олуттуу көбөйтүп, экономикалык өсүшкө жетише алдык. 2 ай мурун билесиздер, Кыргыз Республикасынын эгемендик жылдардагы чакан кес куруу боюнча жүзөгө ашырылган алгачкы мамлекеттик долбоор катары бала саруу кесин ачып колдонууга бердик. Жакында эле Ысык Ата чакан кеси ачылды. Эми минтип мына Көк Арт чакан кесин ачып жатабыз. Быйыл жыл соңуна чейин ири кесибиз Токтогул кесинин 2-нчи агрегаты, Үч Коргон кесинин 4-нчи агрегаты дагы ишке киришет. Көк Арт чакан кеси сыяктуу Исфайран 1, Белес, Авлетим, Лейлек, Курак Тектир, Адын Үңкүр, Буйга, Кожо Кайыр, Кара Жыгач, Ленин Пол жана Аманат кестери ишке кирүү алдында турат. Кудай буюрса аларды да жакын арада ишке киргизебиз. Аталган кестердин жалпы кубаттуулугу 140 мегаваттка чейин жетет. Ал эми кылым курулушу атыккан Камбар Ата 1 кесинин курулушу башталганын өзүңүздөр билесиздер. Инвесторлор тартылып да жатат, табылып да жатат. Кудай буюрса биз каржылайбыз деген инвесторлор кезекте турат. Бул кылым курулушун ишке ашырып алсак, өндүргөн электр энергияларыбызды экспорттой баштайбыз. Ал мезгил дагы алыс эмес. Бүгүнкү күнгө чейин өзүбүз суу башында туруп, электр энергияны чет өлкөлөрдөн импорттоп келгенбиз. Бул биз үчүн бизге чейинки ушул тармакка көңүл бурбай импорт алып келип жүргөн жетекчилер үчүн уят иш болчу. Ата бабаларыбыз суу өмүр булагы деп таасын белгилеген. Кыргызстаныбыздын суу байлыгын туура үнөмдүү пайдалануу менен буюрса, алдыда келе жаткан аз убакытта электр кубатын экспорттоого жетишебиз. Урматтуу Сузактык агайын туугандар, бүгүн сиздерге майрамга тетегүн десем болот. Анткени Көк Арт кеси электр жарыгын элге чача баштайт. Учурдан пайдаланып элге жарык чачууга, тагыраак айтканда, бул долбоорду ишке ашырууга салым кошкон атуулдарыбызга жана башка тараптардын бардыгына ыраазычылык билдире кетейин. Көк Арт чакан кесинин иши ийгиликтүү улансын, ак жол тоюшкана болуп, артынан дагы далай-далай кестерди ачылсын. Биз мамлекет тараптан кестерди салууга ыңгайлуу шарттардын баарын түзүп берип турабыз. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Thank you.
Камбарата бирди уже башталды. Бир жарым жыл, эки жылдан бери башталган. Азыр даярдык иштери жүрүп атат. Күнүмсүз жүрүп атат. Кудай буйурса, ушу келе жаткан жылы, 25-нчи жылы платинаны уже баштайбыз. Бир 7-8 жылга созулат, андан кийин уже электроэнергияны экспорттой баштайбыз. Биз импорттон баштайбыз. Бүгүнкү күнгө чейин 3-3.5 миллиард киловатт-саат электроэнергия алабыз кошуналардан. Сатып алабыз кызылдай акчага. 3 сомдон сатып алып жүргөнбүз э мурда. 3 сомдон сатып алып жүргөнбүз, а элге болсо 70 тыйындан берип атабыз. Азыр эми 1 сом 10 тыйын болуп калды да. Айырмасын өкмөт төлөп беребиз биз. Төлөп берип атабыз, дотация болуп атабыз. Ошондой. Камбар атабыз бирибиз бүтсө, биз анда уже Пакистанга азыр каса мин менен линия барып калды уже Афганистан, Пакистан. Андан сырткары Кытай дагы биз келечекте силерден электроэнергия сатып алабыз деп, жашыл электроэнергия деп. Биз жалаң гидрогез, күн шамалданганга өтүп атабыз да. Азыр 500-503 линияны тартканга уже тендер жарыяладыңар, э? Балыкчы аркылуу өткөрөсүң, алып кетесиңер деп атабыз. Бизге өзүбүзгө дагы балыкчыга дагы жеткизип алалы деп лептицот баягы. Датка кеминден ары карай тартат. Алдыда келе жаткан, Кудай буйурса, 8-9-10 жылдан кийин уже биз электроэнергия менен байысак болот. Экспортко жөнөтөбүз, импорт албай калабыз, кайра наоборот. Кошуна өлкөлөрдү электроэнергия менен камсыз кылабыз. Ошол эле жолдорду көрүп атасыңар, жолдорду дагы салып атабыз өлкө боюнча. Өлкө боюнча жолдорду салып атабыз. Жолдор жакшы болуп атат. Мурда 100 километр, бир жылда, бир жайда 100 километр баскан болсо, азыр 1000 километрге чейин жетип атабыз. Жетебиз буюрса алдыда келеби. Мамлекетте ушунча иштер болуп атат. Аны көрүп атабыз. Мисалы үчүн сиз кылган иштердин бардыгын айтсам, мен бир саат айтып берем. Кумтөрдөн баштасам, социалдык маселелерден, эмелик чек аралардан бери айтсам, бир саат айтам. Мисалы үчүн да элден көрүп атабыз бардыгын. Анан кийин калгандарын өзүбүз да жасашыбыз керек. Туура, туура. Кудайга шүгүр, мына кесибибиз курулуп атат. Жалал абадыбыз өзгөрдү. Ашча Жалал абад жөнүндө айткыбыз да келбей калды. Теледен тартып турат экен дагы Жалал абадка тартып атат экен деген сөздөр да болушу. Эми ал эми баякы атайлап ушундай бир кычып, анан элди экиге бөлгүсү келген адамдар. Мисалы мына Таласта деле ушундай иштер жүрүп атат. Талас шаарынын жолдору 95% Токмок менен неме де башталды Карабалтада. Нарын бүттү. Ушундай Жалал абадтай эле болду. Тим деген аны көрбөйт. 95% элсиздик болду. Сиз аны оппозиция папазерде убакытты кетирбей нервиңизди коротпоңуз. Аны мен башынан эле кетирген эмесмин убакытты. Жакшылыкка келип, жакшылыкка болуп эгемендүүлүк ар бирибизге керек. Аны көздөн карагандай сакташ үчүн ар бирибиз иш кылышыбыз керек. Башынан эле мен көңүлүмдү бурбай, аякка убакытымды коротпой, только экономика менен эле алдыга кетип. Негативдүү маселелер болсо, жана интернетте кишиге чыгып сүйлөп коет, ошентип сүйлөп коем. Эми алардан убакытыңызды только келечек үчүн жумшай бериң. Ар бир сөзүңүз эме иш. Мына демилгени баштап койдуңуз эле кандай иштер болуп атат республикада. Рахмат, мен сөзүмдү. Тынычтык эле болуп турса, стабилдүүлүк болуп турса эле бардыгы болот. Мына азыр темир жолубузду баштайбыз. Темир жолда биз мына союз мезгилинде союз менен жашап көп билинген эмес. Союздан бөлүнүп чыккандан кийин биз тупик мамлекетте калганыбызды эш жак менен баягы темир жолубузда, автожолубузда Казакстан, Россия аркылуу дүйнөгө чыгат экенибиз билинди. Эми азыр бул жолду салып алсак, биз дүйнөгө эшигибиз ачылат. Мына ошондо биз толук көз карандысыз мамлекетпиз деп айта алсак болот. Бул жолду эле бир 4-5 жылдын ар жак бери жагы бүтүрөбүз. Кийин ички жолубузду алып келатабыз. Азыр бир 30-40 километрге жакындап калдык, Кочкорго жакындап калдык. Кара кече аркылуу Макмалга алып келип кошобуз дагы ички темир жолубуз дагы биригет түндүк түштүк менен. Альтернативный жолубузду эмдиги жылы ачабыз. Билесиңер, ушул жылдын аягы же аркы жылдын ошо ортосуна чейин. Каналыбыз курулуп, анан бир аз кичине жери калып кетти эле. Сал эмеде жаңгыр жаан чачын көп болгондо эмен жээк куруп атат да, Эрадин каналыбыз бар. 4000-5000 гектар сууга жерибиз. Ушул жердин суугун бир аз куруп, баягы дамбаны
күтүп берсеңиз деп. Дамба бүтсөлө суу проблема болбой калабы? Дамба бүтсө. Дамба бүтүш керек, көрөбү? Сен ичкет этпир, мага катты келген, мен тыйын өлтүрөйүн жасап жатам. Өзгөчө бүтүп берсеңиз, чтоб ийгиче жазда проблема болбой.